Саламатсыздарбы! Менин аты жөнүм Орозбекова Чынара. Мен BIC компаниясынын топ лидери боломун. Сиздерге бүгүн BIC компаниясы жөнүндө кыскача маалымат бере кетсем. BIC компаниясы 2003-жылы Франция шаарында, Бретань деген жерде лабораториялык текшерүүлөрдүн негизинде курулган. Анын негиздөөчүлөрү Селин Лангле, фармацевтика кылымдарынын доктору, жана Антуан Морель, инженер конструктор болгон. BIC компаниясынын өнүмдөрүн чыгаруучу заводдор булар Франция, Италия жана Россияда бар. BIC компаниясы Францияда 15 жылдан бери жумуш жасап келе жатат, Россияда 5 жылдан ашты, Кыргызстанга болгону жарым жыл болду. Жарым жылдын ичинде бизде лидерлер, вице директорлор чыгууда. Эми жумуш жөнүндө айта кетсем, үч маселени талкуулайбыз. Бул окуу, тутунуу, команда куруу. Окуу — бул биз каттоодон кийин күнүмдүк чат сабактарда, күнүмдүк семинарлар жана күндө жумуш жасоону үйрөтөбүз. Тутунуу — бул биз күнүмдүк магазинди, дүкөнүбүздү интернет дүкөнүнө алмаштырабыз жана тиркелгенден кийин бизге жеке кабинет ачылат. Ошол аркылуу биз продукция менен таанышабыз. Продукциябыз бизде 95-100 пайызга чейин жалаң гана натуралдуу продукциялар, парабенсиз, силиконсуз жана регистрациядан кийин эле сизге 33% жеңилдиктерди берилет баардык биздин продукцияларыбызга. Биздин продукцияларыбыздын өнүмдөрү булар тишке арналган жана үйгө арналган, балдарыбызга арналган атырлар ар түрдүү жана бетке кремдер, колго крем, гелдер для душа, чачыбызга шампуньдар, косметикалар бар, бижутериялар жана көптөгөн өнүмдөрүбүз бар. Сиздер ушул баардык продукциябызды 33%, 50 пайызга чейин жеңилдик менен ала аласыздар. Жана биздин эң негизги бул маселебиз — бул команда куруу. Бул эки түрдөн турат. Биринчи түрү — бул тааныш адамдар, экинчиси — бейтааныш адамдар. Тааныш адамдар — бул биздин кошуналарыбыз, туугандарыбыз, досторубуз. Бейтааныш адамдар — биз интернет аркылуу адамдарды өзүбүзгө каттап, команда курабыз. Андан кийин биздин маркетинг планыбыз боюнча айта кетсем, биздин компанияда тиркелгенден кийин 100 балл жасоо керек. 100 балл бизде 3100 же 3200 сомго турат. Башка компанияларга караганда бизде жеке товар айландыруу өтө арзан жана сиз 100 балл жасап, биринчи тепкичке 3 пайызга чыга аласыз. Андан кийин өзүңүз сыяктуу астыңызга эки таанышыңызды тиркеп, алар дагы 100 балл жасады дейли, сиз өзүңүздүн 100 баллыңыз менен сиз 6 пайызга чыга аласыз. Жана бизди башка компаниялардын маркетинг пландарына салыштырмалуу өтө жеңил, анткени бизде 5000 балл менен эле директор статусуна чыга алабыз. Бул өтө аз көрсөткүч. Жана дагы биз 12% менеджерден биз өзгө эко магазин ача алабыз. Андан кийинки биздин мүмкүнчүлүктөр, ал башка компанияларда жок. Бул биз директор статусунан саякаттарга чыга алабыз, квартирный, машина программаларыбыз бар. Андан тышкары биз компаниядан 12 пайыздан кийин эле өзүбүзгө, колубузга акчалай айлыгыбызды ала алабыз. Мүмкүнчүлүктөрүбүз өтө көп. Кандайдыр бир белгиленген талаптарды аткаргандан негизинде биз смартфон, телефон, ноутбуктарды да ута алабыз. Жана директор статусунан баштап биз компаниядан, башка компанияларда доллар менен сыйлыктарды алса, бизде евро түрүндө төлөнүп берилет. Андан тышкары сиздер өзүңүздөр байкап, караштырып көргөндөй эле, директор статусуна биз чыкканыбыздан кийин бизге. Компания 1000 евродон миллион еврого чейин сыйлык бере алат. Караңыздар, директордон 1000 евро, золотой директордон 2000 евро, платинумдон 3000 евро, ошентип көтөрүлүп кете берет. Бул компанияда мүмкүнчүлүктөр өтө көп. Бул компания Кыргызстанда эми гана келип жатат, ошондуктан кантип иштеймин, кантип деп ойлонбоңуздар. Сиздерде бир гана максат.